Туугандар, 7 тонна жүк көтөрүмдүүлүгү менен мына бул Mercedes Benz 814 сатылат. Жылы 91-жылы чыгарылган, 6 куб, зеленый мотор, без турбина. Двухскатный, жүрөт, юридически таза, техпаспорту бар, атыңыздарга өткөрүп берет. Мынакей, көрсөңүздөр болот. Ушул Mercedes Benz 6 куб, зеленый мотор, без турбина сатылат. Баасы 600 миң сом. Мынакей, арты эки скат, двухскатный. Мына дөңгөлөктөрүнүн дагы абалы жакшы экен. Мына бул бортунун узундугу 6 метр. Наркы бурчтан берки бурчка чейин узундугу 6 метр. Каалаган жүктү жүктөйсүздөр. Стройматериал барбы, цементи барбы, ротбонту барбы, темири барбы, жыгачы барбы, кыскасы, жүктөй бересиздер да. 6 метрлик жыгачтар кенен кирип кетет экен ичине. Ээси менен сүйлөшөсүздөр, Москва району, Петровка айылында турат. Петровкада. Мынакей. Ушул Mercedes Benz 814 600 миң сом кеми бар деп сатууга чыкты. Мына салон ичин бир катар көрүп койсоңуздар болот. Салондун ичин карап коюңуздар. Мына салондун ичи. Ээси менен сүйлөшүп көрөсүздөр. Эки аккумулятор бар экен. Анан мынандай баллончиктери бар экен, аны түшүнбөйм. Мына рессорлорун карасаңыздар. Чоң чоң рессорлор бар экен. Кыскасы, ушул машина сатылат. Ээси менен чалып сүйлөшөсүздөр, баалашасыздар. Жылы 91, 6 куб, зеленый мотор, без турбина, сатыла турган баасы 600 миң сом, кеми бар.